Ассалому алейкум, Машина Кейж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул маңдайымда турган унаа сатылууда. Азыр бир биз Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Бул биздин туруктуу көрүүчүлөрүбүздүн унаасы болуп кетет. Өзүнчө бөлөк видео кылып чыгарып коюңуз деп суранды. Mercedes Benz E класс, 210-кузов, комплектация Авангард. Биринчи сырткы абалын көрсөтөлү. Туманниктер бар, парктроник датчиктери, фароомыватель, дөңгөлөктөрү жайкы, өзүнүн оригинал куюлган дисктеринде. Аркасында да парктроник датчиктери. Бул жагында, мына, байкасаңыздар, DVD проигрывательдер бар экен, жакшы системасы. Так, запаскасы, казаны, баардыгы өз ордунда, шовтору. Люк бар. Салонун өтсөк, үч режимде, память сидений, электроприводда, отургучтары кара кожа, мультируль. Көрүп атасыңар, максималдуу комплектацияда. Бул жакта электропардалар, электрокүзгүлөр, багажникти ачуу, парктроникти өчүрүп жандыруу, антизанос, ЭСП, система стабилизации, фароомывательдер. Мынакей, ушуну басып турсаңыздар, алдыңкы фараны жууп берет. Бул баягы жамгыр болгондо, ылайлуу болуп калса, ушундай жакшы. Анан климаты дагы, көрүп атасыздар, авто функциясы менен эки зоналуу. Подогрев сидений дагы бар. Анан кийин аркаңкы орундуктар дагы, подголовниктер дагы баскыч менен. Ошол прибор панелевди бассаңыздар, мына, автоматический түрдө өзү жатып калат үчөө тең. Эми мына моторный отсек жакты көрсөтөйүн. АБС системасы. Канча экен пулу датчикти? Мынакей, теплоизоляция бар. Өзүнүкүбү? Канча? Мынакей, эми ички сырткы абалын көрсөттүк. Маалымат кагазындагы маалыматты окуп көрсөткөнчө кетейин. 2003, кыймылдаткычтын көлөмү 3,2, коробка автомат. Ээсинин байланыш номерлери 772 15 55 05 жана 559 09 66 09. Эң кызыгы эми баасы. 10 500. 10 500 доллар деп атат айтылыш баасы. Унаа эгер сатылбай калса, Ош шаарында болот. Болгарияда. Кошумча дагы суроолор пайда болсо, жогоруда көрсөтүлгөн номерлерге чалыңыздар, ээсинен толук маалымат алып, сурап билип алыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.